Кайсы чөптү өлтүрө албайт? Кайсы чөптү өлтүрөт? Парадоксубузда таасирдүү заты имизамокс, ал бир жылдык чөптү дагы өстүрбөй кармап бериш үчүн, ал эми кагорта чыккан чөптү өлтүрүш үчүн сээп атабыз. Почвенный дагы и контактный дагы системада иштей турган болсо, бир сезонго чөптүн баарын токтотуп бере алат. Урматтуу биздин Таластын фасоль баккан дыйкандары, мынакей биз бүгүн жылына, билесиздер, биз дарыны сыноо менен анан элге сунуштайбыз. Азыр дагы сиздерге бүгүнкү сунуштай турган нерсебиз, сиздерге мына бизде мындай эки дарыбыз бар: Парадокс, анан мынакей Кагорта деген. Азыр ушул экөөнүн ушул эле поляда, талаада, Төө Бурчактын талаасында мына чачып, сыноодон өткүзүп атабыз. Будан дагы кошуп туруп, азыркы бул поляда, мисалы, поляларда мондай кызыл тамырлар бар, мондай кекирелер бар, чырмоок бар, мынакей чекемик бар, мынакей көрүп атасыздар. Бул жерде тикенек бар, баарына чачып көрүп атабыз. Кудай буюрса, кайсы чөптү өлтүрөт, кайсы чөптү өлтүрө албайт? Кагортанын ичинде ошол эле бизде башында сынаган Нексус, анан андан тышкары анын ичинде Базагран бар. Парадоксубузда таасирдүү заты имизамокс, ал кийинки чыга турган чөптү дагы кармап берет, бир жылдык чөптү дагы өстүрбөй кармап бериш үчүн, ал эми кагорта чыккан чөптү өлтүрүш үчүн сээп атабыз. Ошону менен биздин эффектисин көрөбүз. Муну сиздерге да дагы жайлай көргөзөбүз. Эгер Август компаниясы айткандай, бул дарылар өздөрү айткандай почвенный дагы и контактный дагы системада иштей турган болсо, анда бизге эң жакшы жери бул бир сезонго чөптүн баарын токтотуп бере алат. Кудай буюрса, бул препаратты бир 5-6 күндө, бир жумада сиздерге кайта жыйынтыгын алып, сиздерге көрсөтүп беребиз. В дальнейшем дагы жайлай дагы ушул жердеги чөптүн абалын, кайта канча процентте чыгат, аны да көргөзүп берип турабыз сиздерге. Биздин консультационный центр сиздер үчүн мынакей ушул нерсенин баарын кылып атабыз. Ушул дарылар боюнча бизден кеңеш алып, сурап, ушул жөнүндө маалымат алам десеңиздер, бизде Талас шаарында Советская, Ломоносова көчөлөрүнүн кесилишинде КМЦ Кыргызстанга келе берсеңиздер болот. Ориентир 100 Автомир, светофордун жанындагы эки этаж чоң здание.